Тамара Кыйкыбаева 7 жылдан бери Ош шаарындагы Борбордук Бексултан базарында соодагерчилик кылат. Айтымында акыркы 10 жылдан бери иштеген базарга эми гана мыйзамсыз жайгашкан деген күнөө коюлуп жатат. Бексултан базарында жалпы 380'den ашык соода көргөсү бар. Анын 120'sı мыйзамсыз жерде экени айтылууда. Мындагы соодагерлер жеке ишкерге тиешелүү салыктарды төлөп иштеп жатышкандыгын айтышат. Ушу жерде тирлик кылабыз биз. Болгон тирлигибиз ушу жерден, кыздар. Анан эми бул алып койсо, бизге места кылып бериш керек да, жакшынакай кылып. Биз кимге эми бизде места кылып берсе эле, кимге төлө дейсе, ошого төлөй берет экенбиз да. Себеби ушу жерден тирлик кылып атабыз. Ош шаарындагы бул сыяктуу башаламан жайгашкан базарлар кызыл сызыктан чыгып, унаа жолдо жайгашкан соода түйүндөр ондоп саналат. Аларды ирээетке келтирүү боюнча иштеши керек болгон базар дирекциясынын аракеттеринен майнап чыкпай келет. Анан булар Огодагы Башбек 9 жылдан бери уже мыйзамсыз бул жерди басып алышкан да. Аз мурга кече күнү көр водоканал кагаз берди. Срочно алдырып бербесиңер, күрөлө массовый катастрофа болот. Астына миңдик турба жатат деп. Пожарный келди, учение өткөрдүк. Пожарный дагы бияка кирип алышы керек, токтоп калды. Тыянам менен токтоп калышты. Алар да алдырып бергилер дейт. Бексултан базарынын аталган бөлүгү мыйзамсыз жайгашканы Ош шаарынын деталдык планын иштеп чыгууда маалым болууда. Башкы планда аталган базар турган жер жол болуп көрсөтүлгөн. Мындан улам калаа бийлиги соодагерлерге башка жактан базар үчүн жер таап берүүнү туура көрүүдө. Эгерде альтернативный место болуп, эми ал жерде 180-120 контейнер турса, бул 120 үй бүлө деген сөз да эми. Ошончо үй бүлөнү ошо тирикчилиги өтүп атат. Ошого алар экинчи жакты дагы ойлошубуз керек. Ооба, мыйзам бар. Генеральный план бар. Ген план негизинде иш алып барышыбыз керек, бирок экинчи жакты дагы карап коюшубуз керек да. Ал биз жарандарды, ошо жарандар, ошого альтернативный башка место тап беришибиз керек болот. Мындан сырткары Ош шаарында Тешик Таш, Шейиттөбө сыяктуу чоң базарларда дагы башкы планга туура келбеген башаламан жайгашкан соода күркөлөрдүн тобу бар. Калаа бийлиги жаңы ири муниципалдык базар курууну жана башаламан соода түйүндөрдү жаңы базарга жылдырууну көздөп жатат. Трансформация өкмөттө турат. Өкмөттөн эгерде положительный чечим чыкса, биз ошо жерди пландаштырып атабыз. Мына Тешик Таш базар кандай постоянно пробка, постоянно изучу. Тешикте мына Шайтебе базар. Магазиндер турсун, сөз жок. Эми шаарыбыз өнүгүш керек. Магазиндер турсун, бирок сыртка чыгып кеткен, баягы үйдө варатасынан ачып кичине дөкө ошондойлор. Анан мына Наукацкий подъём темир базарыбыз бар. Темиз базар, мына Зайнабидинова ошо жерде баардык базарды ошо жерге көчүрөбүз деген планыбыз бар. Планыбыз бар. Ошондо мен ойлойм, көп маселе чечилип калат. Учурда Ош шаарынын башкы планы иштелип чыгууда. Анда шаардагы 7 аймактык башкармалыкта 7 базар куруу пландалган. Азыркы этапта калаадагы базарларда унаа тыгындары көп болгондуктан, ири базарлардын аянтын кыскартып, майда базарлардын санын көбөйтүү көздөлүп жатат. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.